Туугандар, ассалому алейкум! Шоссе Энтузиастовдо, туугандар, ушундай кыргыз мындай китепканасы ачылды Москвада биринчи жолу. Бир мындай маалымат болсун, диний, кыргыз тарыхы, ислам тарыхы, баардык китептерди тапканга ушул жерде мүмкүнчүлүктөр бар. Келип, ушул жерден окуп кетсеңиздер болот. 11ден кечки түнкү 12ге чейин ушул жерде иштешет. Доставкалары бар, төшөк сырлары, Кытай, Япония, Америка, полный бар жокту өнүгүү сырлары дагы бар экен. Кудай кааласа, поддержка кылалык. Эжекебиз атайын ачыптыр мына ушундай чакан китеп дүкөн. Метронун жанында экен. Биз толук тарттык каналга, иншалла, поддержка кылалык. Өзүм дагы могу китепти алдым, аябай сонун китепти мактап берди эжекебиз. Мына ушундай издегендер болгон болсо, мына түрдүү түмөн китептер келди, иншалла. Доставкалар бар, чалыңыздар.